Билим берүү министрлигинин кызматкерлери республикадагы мектептер үчүн 19 миң сомдук телевизорду 30 миң сомдон сатып алып, мамлекеттик казынага ири суммада зыян келтирген. 2118 мектепке телевизор алуу боюнча сынак өткөрүп, тендердин шарттарына жооп бербегенине карабай, министрлик ар фирмасын жеңүүчү татары тандап, аны менен 129 миллион 731 миң сомдук келишим түзгөн. Министрлик бир телевизорду 30 626 сомдон сатып алууга макул болгон. Ал эми ар фирмасы бул телевизорду 19 398 сомго эле сатып калган. Ортодогу айырма 47 миллион 561 миң сомдон ашкан. Тергөөнүн жыйынтыгы боюнча Кыргыз Республиканын аталган министрлигинин кызмат адамдарын мыйзамсыз иш аракеттеринин күбөлөндүргөн иштин бардык жагдайларды ар тараптуу жана объективдүү тергөө максатында Кыргыз Республикасынын жазык кодексинин 320-беренесинин 4-бөлүгү жана 234-беренесинин 2-бөлүгү менен каралган кылмыштардын курамы болгондуктан аталган факт мындан ары сотко чейинки өндүрүштү жүргүзүү үчүн башкы прокуратура тарабынан кылмыштардын жана жоруктардын бирдиктүү реестрине катталган. Китептерди басып чыгууда кемчиликтер 2018 жылдан бери айтылып келет. Башкы прокуратура аталган министрлик республикалык каражатты ысырапсыз колдонгонун айтууда. Андан тышкары бул китептер жогорулатылган баада басылып чыккан. Жалпысынан 32 аталыштагы китеп чыгып, алардын ичинен бир китеп ката басылган. Жыйынтыгында мамлекеттик бюджетке 2 миллион сом зыян келтирилген. Кыргыз Республикасынын билим берүү жана илим министрлигинин кызмат адамдары жүктөлгөн милдеттерин тиешелүү түрдө аткарбагандыгы бюджеттик каражаттардын жалпы суммасы 13 миллион 174 миң 200 сом натыйжасыз пайдаланууга алып келген. Ошондой эле берүүчүлөрдүн райондук жана шаардык билим берүү бөлүмдөрүнүн китептерин өз убагында жеткирбегендиги үчүн 427 миң 942 сом айыптык санкциялар өндүрүлүп алынбаган. Чыгарылган 3 миллион китептин ичинен география китеби бир топ каталар менен басылган. Ал эми англис тили жана гуманитардык багыттагы китептер жогорку деңгээлде басылып чыккан. Ал эми телевизорлорго кеткен каражат бажы кызматына, кошумча нарк салыгына, ар бир райондорго жеткирүүгө, орнотууга жана кошумча 2 жылдык кепилдикке коротулган. 2017 жылга бериш керек болчу, ошондуктан ошол учурда ошондой чечим кабыл алынган да. Дүйнөлүк банкка кайрылганда алардын процедуралары бир аз дагы убакытты талап кылган. Эми токтом чыккандан кийин китеп даяр болгондон кийин программа стандарт алмаштырылгандан кийин мугалимдерге китеп чыгарыш керек болчу. Анан ошондой китептер чыгарылып экспертизадан өтүп биздин Кыргыз билим берүү академиясынын экспертизасынан өтүп анан чет өлкөлүк эксперттерден дагы өтүп абдан жакшы оң баа берилген. Эми азыр ошол мугалимдер ошол китеп менен иштеп жатышат азыр. Ал арада окуучулар китептердин жетишсиздигинен кыйналууда. Бул себептен ата энелер айрым китептерди өздөрү сатып алууга туура келет. Учурда эң арзан китептеринин баасы 100 сом болсо, эң кымбаты 1000 сомго чейин барат. Ал эми биз окуучулардан кайсы китептер жетишпей жаткандыгын сурап көрүүнү чечтик. Айтсаң, кайсы китептерди сатып алууга туура келди? Английский, адабият, кыргызский. Ушуну сатып алдык. Бизге мектепте баардыгы китептерди берди, бирок мен физикада жана кыргыз тилинде китептерди сатып алгам. Ошо окуу жылынын башында бизге керектүү китептер жетпей калган. Мисалы кыргыз адабиятынан же адептен ошол китептерди биз өзүбүз сатып алганбыз. Анан кийин жылдын аягында ошол китептерди кайра библиотекага бергенбиз, анткени мектепте китептер жетишпей калган. Бишкек шаарында ички миграцияга байланыштуу өзгөчө китептердин жетишсиздиги байкалат. Жалпы Кыргызстан боюнча мектептер китеп менен 73% камсыз болгон. Ал эми башталгыч класстардын 8% китептерге муктаж. Мектептердин китепканаларындагы эски китептер жаңысына алмаштырылып жатат. Асель Сыдыкова, Жолболду Байсаев, Ош Берим жаңылыктары.